Саламатсыңарбы, балдар! Азыр тарбиялык саат. Сабагыбыздын темасы «Эне тилим – байлыгым». Сабактын максаты менен тааныштырып кетейин. Окуучулар кыргыз тилинин улуулугун, байыртадан бери келе жаткан уюткулуу тил экенин, мамлекет болгондон кийин ар бир мамлекеттин өз эне тилин болорун түшүнүшөт. Окуучулар өз эне тилин сүйүүгө, маданияттуулукка, эне тилди сүйлөөгө үйрөнүшөт. Балдар, тилдин тарыхы боюнча түшүндүрүп берейин. Тилдин тарыхы элдин тарыхы менен, элдин тарыхы тилдин тарыхы менен тыгыз байланышта. Анткени тил ар дайым коом менен бирге жашайт. 1989-жылдын 23-сентябрында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин сессиясында кыргыз тили мамлекеттик тил катары кабыл алынган. Бул кыргыз тилин жана кыргыз элинин улуттук маданиятын сактоого, өстүрүүгө мүмкүндүк берет. Кыргызым кайдан? Кыргыз тили – кылымдарды баскан тил, кыргыз тили – көркөм дүйнө, дастан тил, кыргыз тили – бабам Манас жашаган мезгилдеги зор тарыхты каткан тил. Кыргыз тилде чен акын ырдады, эргип көккө ырларынан ыргагы. Эне тилде чен акын ырдады, мактоо менен эне сүтүн актады. Касиеттүү эне тилим, карылардын оозунда шекер, шербет, бал болгон, эр жигиттин оозунда намыс менен аар болгон. Касиеттүү эне тилим, аруу назик сезимдей кылым бойлоп келесиң. Кыргыз атын өчүрбөй, бойтумарды санайбыз, кадыр тутуп өзүңдү. Көп колдонбос буюмдай чаң баспасын сөзүңдү. Жыргагандын баары эле турмуш эмес, жылт эткендин баары эле жылдыз эмес. Билебиз деп төштөрүн каккан менен, билбегендер өз тилин кыргыз эмес. Кыргыз тили – кылымдарды баскан тил, кыргыз тили – көркөм дүйнө, дастан тил, кыргыз тили – бабам Манас жашаган мезгилдеги зор тарыхтын каткан тил. Кымбаттан кыйналышып бүткөн тилим, кылымдар азизи, эне күткөн тилим. Төрөлүп бул дүйнө көз ачып, жаралып жаным менин тилим. Сүйүктүү, татынакай сулуу тилим, жүрөгүмө жылуу тилим. Ширелген чакут менен көркү чексиз, ташаткан, кыртаткан балдар ширин. Саламатсызбы, эжеке! Мен кыргыз тил майрамына декламация. Кыргыз тилим асылдыгын актаган, кымбаттыгын бабам Манас жактаган. Тилин коргоп, окко төшүн тоссо да, бирок эч ким эне тилин сатпаган. Менин тилим эзелтеден улуу тил, улуулугун, сулуулугун тыңдап бил. Улуу тилди бурмалабай урматтап, ушул тилде эркин сүйлөп, ырдап жүр. Сен кыргызча сүйлөгүн, башка тилди сен анчалык сүйбөгүн. Кыргыз болуп өз тилиңди унутсаң, маңкурт эмес, кыргыз эмес, маңкурт болуп жүрбөгүн. Мен кыргызмын, мен кыргызча сүйлөймүн, эне тилди, мекенимди сүйөмүн. Кыргыз тил майрамына карата ыр. Кыргыз тилим нечен кылым каарыткан, ата бабам сүйлөп келет байыртан. Өз элиңди, өз тилиңди сүйбөсөң, айырмаң жок мээси тайкы маңкурттан. Толу байы сындаган тил, Арстанбек ырдаган тил, Манас баба сүйлөгөн тил, 22 кылым бою кыргызды алдыга сүйрөгөн тил. Ак ниеттүү адамдын айткан кеби шар болот, көпкө ыраазы болбогон азга жетпей зар болот. Аяздуу суук болбосо, арыкта суулар тоңорбу, жибектен карап кийсең да, жылуулук баркын тоңдойбу. Жакшы аялдын белгиси – жашаган үйүн гүлдөтөт, жалкоолуктун пайдасы – жарыбай жүрүп күн өтөт.